Кезектеги жуп Бакыт Шаршеналиев. Бакыт Шаршеналиевдин атаандашы Жамайка Токонова. Сүрөп дем берип отуруңуздар, урматтуу агайын туугандар. Сиздердин сүрөөнүңүздөр акындарга дем. Убактыңыздар 15 мүнөт. Кезектешип жакшы айтыш куруп бериңиздер. Буң ажайып бейшөнөгүңөң аманбы, чаткал өрөөнү? Эне. Асыл жер барбың өзүңдө, айтчың, алтынга толгон чөнөгү? Аралаш ойноп жылдызкаңа түгүл, аркарды кубуйт бөбөгү. Ат ойноктун чокусуңу калкым тимелең, асманга тирейт төбөңү. Эриш кыркак тот кырка тооңу, эриш аркак келе албайт тетигиң Эвересттен бөлөгү. Жамайым 3000 метр бийиктик үстүнө чыгып келген соң үшкүрүнбөй төгеме. Чапчыма тоосун ашкан соң чабытым ташып баратат, калкым чапма чап айтыш көреме. Калкым, күүлөнүп чапсаң колуңду, көчкүсүндөй чаткалдың күркүрөп ырдап дөңгөлөк. Эй, Эбале. Жакшы баштадыңыз, ушундай. Калкым, бул нар көлүң менен көк көлүң наркындай таза төкмөнүн чаңында калат турбайбы тетиги төө ашуу менен өтмөгүм. Калкым, тастыктап айтып кетейин, мен өзү Таластан келген төкмөмүн. Жамайым мындай бийик төрлөрдө меникиндей өпкөсү чыдайт өпкөнүн. Калкым, бирок Таластан мен келдим деп тас эле келбейт мактангым. Чаткалдын кооз төрүн көргөн соң чаң жугузбай мактармын. Чабытым ташып турган соң, калкым, чаңдаталы додону жамай чабышындай аттардын. Бирок, калкым, асылган асыл кол салбайт, мен жамайга келбей чап салгым. Акыйлашпай майымга мен ачыгын каалайм асмандын. Шылдыңдашпай акындар шыпа бололуң эл жергең, ой, ушул шыбагындай чаткалдын. Баракелде. Кезектешип айтсаң. Кезекти бүгүн берейин мен, кыскараак кутман жөнөйүн. Эл да сүрөп калды окшойтуң, андан кийин төгөйүн. Элгең аты таанылган, бул жамай эркекке тийип жебеси маанилүү ырдайт, анткени бул жамайым Майра апамдын элеси. Үзүгүн улаң айтыштын оң жамай үч баланын энеси. Ай, баракелде. Анда Жамайка Токонова. Чапчыманың аштым деп шаттанасың. Өпкө чыдайт деп өпкөң көргөзүп актанасың. Ой, бир келип сен бул жерде айта бербе. Ой, чаткалды басып жүргөн калкалдында мактанасың. Чаткалды күндө баскан элге мактанасың. Амансыңбы, булут деп сеп баскан элем. Алтынга бутун булап жаткан элим. Алтын тоюң куттуу болсун, 90 жылдык. Асманга коңшулашым чаткал элим, асманга коңшу жаткан чаткал элим. Ытынын жанынан кийиктердин жакасына чаткалдын кирип келдим. Бууланган алтыныңдан демдиң алып, булутуңа колум сунуп тийип келдим, булутуңа колум сунуп тийип келдим. Пайгамбар дарыган жер буту басып, падышалар өткөн жер куту ташып, ой, аскаңдашып алдыңарга келгичекти ай менен күнүң тосту учурашып, ай менен күнүң тосту учурашып. Мөлтүрөгөн булактарың тунук экен, Бакыт байке, бул жердин ар бир ташы ыйык экен. Чапчыманы сен бийик деп ойлосоң, Чаткал эли андан дагы бийик экен, Чаткал элиң андан дагы бийик экен. Казууга тыюу салган алгың кымбат, канчаң элди багып келген алтын кымбат. Ой, казынаңда канча байлык жатса дагы, коштоп сүрөп олтурган калкым кымбат. Мага калк коштоп турган алдымдагы калкым кымбат. Алтын тойдо жаман айтпайм, ага, сага аландыктан айтар сөздү таразала. 16 акын келип турса атарытып, ордоңор жаңырсынчы даңазага, ордоңор жаңырсынчы, эй, даңазага. Таластан келип бакытыңы мактанды деп дегдедиң. О, мен чаткардыны чаткалдын итсем эрменин, калкым жамайдай чолпондор болот эрмегим. Ырас өзүң айткандай 14 эркек, эки кыз, ошолордун ичинен, о кудурет, карачың оймогуз жамайдын мага бергенин. Карачы, жамайга чыгып турганда жакшы айтыш бүгүн курсу курсун деп алакан чабаттой текшелем. Эй, жамай, бүгүн сен менен чыкканда кожо жашсыңар, мен сенин болгуң келдиң эрмегим. Аскада күн түн калсам даң, ой, зоокада күн түн жатсам даң, ай экен болчу сен менин. Суусап чаңкап жатсам да, сур эчким болчу сен менен. Мен жадабасам куугандан, сен жадабасаң туугандан. Тердешип чай ичишсек, жамай, теке жалак бууланган. Мен кожо жашсыңар ийгерсем сенин мүнөзүңдүн кууланган. Ансыз деле калкым жашоодон аз экен мынча курган жан. Деп калкым мен бүгүн айта албайм. Анткени мен дагы жубайым бар, үй бүлөлүүмүн тайсалдайм. Жамайдай сулуунун жанына келип айтчы калкым, кантип шайтандайм. Кутман иним айткандай эрмектешип көрөйүн, энирек мен да төгөйүн. О, бул жамайым элебей сөздүң настадың, кезиндең эр жаман деп какшадың. О, жамайым жамандап жүрүп эрлердин эмине болду дастаның. Жамандап жүрүп балдардын азыр жалаң эркек бала тапканың, жалаң эркек бакканың. Эми буйруса. Болбосо сен кыстуу болушуңа карачы, сүрөм болуп, дем болуп, эм болсун кол чабуусун чаткалдын. Кыз төрөш үчүн сен буйруса, эй, чаткалдын аксакалдарын чогултуп, Замир акемди баш кылып, Мамел агайды төш кылып, ой, жамайым түлөө берип таштагы. Ай, баракелде! Эми, кожоке, кезек бериңиз. Эми кыска кайрык менен жыйынтыктаңыздар. Жооп берейин бакытыңа, чабыт барда колдоп турган алдымдагы калк барда. Ой, шайтандайм деп бир жолу сахнада аскада кожо жаштай калып калба, аскада авлетимде кожо жаштай калып калба. Жамайканын ырдан бүткөн куралы бар. Ой, кыргызымдын кызды колдор ураны бар. Ар кайсының айтып эле тийишесиң. Кыргыздын кыздарынын убалы бар, кыргыздын кыздарынын убалы бар. Кайра кайраң айтасың эркек төрөгөнүм, үч уулдуң ак бешикке бөлөгөнүм. Же ушунчалык кызыктуу жаңылыкпы, Бакыт байке катары кызды төрөгөнүм, Курманжандай кыргыз кызын төрөгөнүм. Андан көрө чаткал элин айтпайсызбы, айтаарга башка кептен таппайсызбы? Жолду катар басып келген көйгөйлөрдөн эл алдында бир аз бир аз саптайсызбы, эл алдында бир аз бир аз саптайсызбы? Ай, баракелде! Көйгө сындың айтсам, Жамайка кыз дагы табат. Ой, ушул жерден далай элдин багы жанат. Көрбөйсүзбү, тоолорду ар ким келип тешкилесе, кени кетип ак алкыма чаңы калат, кени кетип ак алкыма чаңы калат. Дал ушундай чаткал күнү өтүп жатат. Бюджети алтындын аркасынан өсүп жатат. Берекесин көрсөңчү чаткалымдын, бекер эле чаткал суусу кетип жатат, башкаларга чаткал суусу кетип жатат. Ушундай көйгөй чыгат улай берсе, айтыш чыгат тамашалап сурай берсе. Бекер кетти деп өкүнбөймүн мен ушуга, берекесин берет жалгыз Кудай берсе, берекесин берет жалгыз Кудай берсе. Ырлар чыгат калкыбыз сүйүп турса, колун чабып Жамайкага күйүп турса, гүл кызыңдын бүгүн багы жанып кетер, Гүлбөс хандын урпактары күлүп турса, Гүлбөс хандын урпактары күлүп турса. Баракелде! Кыска кайрык, Бакыт Шаршеналиев, кыска кайрык. Ооба, кукем, бакыттын кыскараак чыксын соболу. Айтылсын андан оюңу. Атайын иним тандоодон өтүп келген соң анда тарыхты тактап коелу. Кечеңин узун дамбасын өзбек салардан, узун каш өзбек аларда. Кыргызга кайтып чаткалдың Усубалиев атам жолунду тороду. Мен ушул Гүлбөс хангон конгон ордонун атабыз жаркытып туруп олу. Жанчар ханган конгон ордону калкыма жаркытып төксөм болобу? Анан тамашалап кеп айтсам, жамайым, кор кылбай айткан термени ук. Биз мында тамашалашпай кой жайганы келбедик. Жамактап айткан термени ук, биз мындан бесаганы келбедик. Алакан чапсаң, калың журт азыр маанайын ачыпту дегдедек. Чаткалдын айтсам төрлөрүн, зоокада бүркүт уялап, зоосундан илбирс кыялап, кереметиң бейиштин көргөн жан балким туялат. Төрүндө жүрөт аюусу, балын жеп ары кубалап. Чаткалга келген жандарың, чалыгып келсең, той чыңалат. Аргымак келсең арыстап, ал түгүндө чыңалат. Тоолоруң өркө челестүү, тоо гүлү жумшак кебестүү, аюуча шашыраң адырлуу жашыл белестүү. Ажайып тоосун көргөн жан, калкым, карачын, бейишти көргөн ысымал эмеспи? Буюрса, кымбат мындай Чаткалым, ой, ушул касиеттүү жери кыргыздын кызыл китепке кирчүдөй эмеспи? Ай, баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Коё тур, жамай, коё тур. Бул Чаткалым көрүнгөн менен коктудай, көп жерлерден озчудай, коз тоюттуу жер экен. Карачын, козусу түшсөң токтудай. Байкап карап олтурсам, мендей келген акындар ырчы күнү мындай кой обонун салып созчудай. Таалайбек Тургановдун обонун мен салсам, таалайлуу элим алакан чаапто тосчудай. Кудайым берген бул жерлеримди, каш көйлөр коргосун кендеримди. Калсын деп урпакаң улутулур, кыргызым, казаткаң аттанып келбейдиңби? Мен үчүн сени сүйбөй коюу күнөө, менчиктеп сени мага берген дүйнө. Тоосуз өткөн күндөрдүн баары жалган, тоосуз өткөн күндөрдүн баары жалган. Ай, баракелде. Жеримди сүйбөй коюунун өзү күнөө, улуулар жер деген жерди сүйөт. Карачын, кол чабып жалпың элим, Чаткалдын кооздугуна жалпы күйбүм. Ордуңду толтура албай сыздайт күйкүк, муңканган күкүккө да убал керек. Чаткалда жашаган жандарым, ой, бактысыз болуусу мүмкүн эмес. Ай, баракелде. Токтоткула тоолордуң тешсе бирөө, алтын деп асканы кеспегиле. Желкелеп кустургун ким болсо да, мыйзамсыз тешип атса эл жерди бирөө, мыйзамсыз сатып атсаң жерди бирөө. Баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Каккансыңбы таланттардын көп такасын, ырга салдың Чаткалдын көп жакасын. Ырдаганың жакшы го, Бакыт байке, бирок башкалардын убактысын жеп жатасың. Ай, баракелде, туура айтып атат. Айтылды сөздүн тереңи, туруп калды жамай береги. Алакан чаап кол чапсаң, акын 6 саат ырдаса, Чаткалдын элинин анык болду көңүл бөлөрү. Ай, баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу акындар, убакытты сактайбыз, упайыңыздарга таасирин тийгизет ушунун баары. Ыраазычылык билдиребиз. Бакыт Шаршеналиев жана Жамайка Токонова болду. Буга чейинки жуптун алган упайы: Тынчтык Эсенбай уулу 46 упай, Аскар Аязбеков 46 упай. Эмесе Бакыт Шаршеналиевке упай сурайлы. Бакыт Шаршеналиевке берген упайыңыздар, Бакыт Шаршеналиевке берген упайыңыздар: 9, 9, 10, 9, 9. Атаандашы Жамайка Токоновага берген упайыңыздар: Жамайка Токоновага 10, 10, 10, 10 жана дагы 10. Ыраазычылык билдиребиз, бар болуңуздар.